Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Ибраим алейхиссаламдын дуасы: «Раббана хаб лана мин азважина ва зурриятина куррата аъюн ва жаална лил муттакина имама». Бул дуаны көп көп кылгыла дейт. Эй Раббим, бизге көзүбүздүн кареги боло турган аялдарды жана ошондой урпактарды ыроологуну жана бизди имамдар, такыбаларга имам кылгының дейт. Караңыздар, дуа өтө сонун бир дуа. Биринчи, эмнени сурайсың Алла Субханала Тааладан? Биздин көзүбүздүн кареги боло турган аялдарыбызды жана бала чакабызды, ошо урпактарыбызды бергениң деп дуа кыласың. Экинчи, бизди эмне кылгының? Такыбаларга имам кылгының. Такыбалардын ичинде бизди тандап туруп, ошолорго башчы кылгының деп дуа кылып атат Ибраим алейхисалам. Келип туруп Хасан Басри рахматулла алейхтен сурайт. Бул аят боюнча, бул аятта өткөн бир дуа. Сурайт Хасан Басриден: ошол көзүбүздүн кареги деген нерсе эмне жана бул дүйнөдөбү, бул же акыретке тийиштүүбү дегенде, Хасан Басри айтат: көзүбүздүн кареги деген нерсе бул дүйнөгө тийиштүү дейт, акыретке эмес, бияка тийиштүү. Сен бул дүйнөдө сурап атасың дейт бул нерсени. А көзүбүздүн кареги болсун деген сөздүн мааниси дейт, бул дейт, сенин жакындарың, ошо аялдарың, бала чакаң, жакындардын баары Кудай Таалага толук кандуу моюн сунган итааткар пенде болсун деп тилеп атасың дейт. Себеби эркекке дейт, эркекке аялынын Алла Таалага 100% итаат кылуучу болуп көрүүсү, бала чакасын 100% Кудай Таалага такыба кул болуп, ошол абалда аларды көрүүсүнөн дейт бактылуулук жок эркек үчүн. Эркектин бул дүйнөдөгү эң чоң бактылуулугу такыба болгон аялы жана такыба болгон бала чакасы болуп эсептелет.